Саламатсыздарбы, эфирде Арча Медиа, бүгүн алып баруучу мен Касиет Мамырбай жана биздин конок Азил Турдукулов, жарандык журналист деп айтсак болот. Анан бүгүнкү тема кайрадан эле Надира Нарматованын мыйзамы жөнүндө болот. Бейөкмөт уюмдары, ошонун ичинде инагент деген сөз кошулуптур, бирок ал мыйзам деген, кичине айта кетсем, ал мыйзам деген декабрда токтотулган болчу. Жогорку кеңеш аны карабай койгон, эми карап анан токтотуп койгон да. Анан бүгүн кайра жогорку кеңештин сайтын ачсак, 19 майдан баштап бул мыйзам кайра эле жогорку кеңешке киргизилиптир. Сизге суроо Адил, ушул мыйзамдын ичинде негизи кандай өзгөрүүлөр кирип атат? Мындай негизги жактарын алсак. Эми өзгөрүүлөрдөн мурда ошол мыйзам кайсы негизде пайда болгону жөнүндө сүйлөшсөк маанилүү болот го деп ойлойм да. Бул мыйзамдын демилге кылып жаткан депутаттар, анын артында турган бийликтөө өлдөрү дагы системалык, комплекстүү түрдө биздин эркиндигибизди чектөө аракеттерин жүргүзүп жатат. Бул азыр башталган жок. Азыркы бийлик келгенден баштап эле ошондой демилгени баштады. Бүт биринчиден конституцияны өзгөртүп, бүт бийликти мыкчып алышты. Бирок эл ошону менен тез түрдө экономикалык өзгөрүүлөр, реформалар жасалат деп үмүттөнгөн. Кээ бир аракеттер жемиштүү, бирок бардыгы тең төп келишип бир чоң секирик жасадык деп айтуудан алыспын. Көбүнесе бийликтин системалык эмес, мындай хайп түрүндө бир иштерди жасап, аны аягына чейин жеткирбей жатканын биз бардыгыбыз күбө болуп жатабыз. Көптөгөн капсулалар жерге салынып жатат, бирок анын жемиши болобу же жокпу дагы деле бүдөмөк да. Бирок мен оюмча азыркы учурда дагы айтып келе жатышпайбы, ошол бийликти балким ошол жолу менен эле кетип калат, үч жолу революция болот, дагы деле төртүнчү революцияны жасап кетебиз депчи. Менин оюмча бул жаңылыштык кой, бир эле жол бар, бул 2026 жылды күтүү жана бүт демократиялык күчтөр альтернативалык бир талапкерди көрсөтүп, альтернативалык программа менен, повестка менен деп коелук орусча айтканда, ошону элге сунуштап жеткирип, анан ынандырып элди, ошондон кийин ошону менен жеңишке жетүү жана ошону менен реалдуу өзгөрүү, саясий жактан дагы, экономикалык жактан дагы чыныгы радикалдуу өзгөрүү кылууга мүмкүнчүлүк ошондо түзүлөт го деген оюм бар да. Ал эми азыркы бийликтин аракети эмне үчүн болуп жатат дегенге, ошону болтурпоо аракетин азыртадан баштачты да буларчы. Биринчиден саясатчыларды камашты. Анткени саясий альтернатива түзүп келишкен, ошол эле Кемпирабад иши боюнча камалгандардын да себеби ошол жерден. Анткени ошол саясий альтернатива түзүү аракети болгон ошону. Ошону алдын ала көрүп туруп, башынан эле бул бир жагынан. Экинчиден саясатчылар менен катар Кыргызстанда дайыма бейөкмөт уюмдар, жарандык коом, массалык маалымат каражаттары, керек болсо көчө оппозиция, көчө активисттер, жарандык активисттер дагы абдан чоң орчундуу ролду ойноп келген да. Мен дагы ошол жарандык активист деп ошол ишке аралашкан себеби, анткени биздин коомдо коңшу мамлекеттерге караганда көз карандысы саясатчылар, активисттер, журналисттер, блогерлер, алар дайыма активдүү түрдө саясий процесстерге катышып келишкен жана чыныгы өзгөртүүгө кандайдыр бир негиз түзүп берген да. Ошондуктан булар дагы бийликке абдан мындай чоң коркунуч туудуруп жатат. Ошол негизде бийлик мыйзам жагынан дагы, мыйзамсыз жагынан дагы алардын аракеттерин чектөө кылып жаткан баасы көрүп жатабыз. Жанакы массалык маалымат каражаттарына карата дагы мыйзам чектөөлөрү киргизилип жаткандыгы, тынч митингдерди уюштурууга дагы бөгөт коюлганы дагы, азыркы ошол бейөкмөттүү уюмдарына карата дагы чектөө киргизилип жатканы дагы, бул түздөн түз бүт ошол саясий талааны тазалоо аракети. Ошону менен катар 2020 жылдагы
президенттік шайлау альтернативалық күшті реалду оппозициялық күшті саясатшы шықпастан азыркы бийлик өз саясатын улантып калуу аракетин жүргүзүп жаткандыктан алар ошондой чоң бир процесстерди баштап жатат да. Бирок Кыргызстанда баса айтып кетейин, мындай демилер дайыма болуп келген, андай саясий чектөөлөр болуп келген, саясий репрессиялар болгон, бирок жемиш алып келген эмес ушул бийликке. Тескерисинче азыркы ошол Бакиевди, Акаевди келтирби деген басымдуу үн коштолуп жаткан эң башкы себеби анткени алар өздөрү ошол авторитардык репрессиялык механизмди баштаганда демилгеленген. Ошондуктан мындай демилге азыркы бийликтин төрөлөрүн өздөрүнүн башына тиет деп мен бөркүмдө ишенем да. Сиз бул бийлик жөнүндө сөз кылдыңыз, мисалы бийлик деген альтернативаны жоготуш үчүн ушундай куралдарды колдонуп атат депчи, бирок соц тармактарда негизи башка да ой анык эле билинип турат да. Мисалы бул деген кадимкидей эле Орусия Федерациясынан алынып алган мыйзамдар деп. Бул ошондо сиздин оюңуз боюнча көбүнчө ошо Россиянын бир киригишүүсүбү, мындай күчү, же биздин эле бийликтин кадимкидей эле ошол оппозицияны же альтернативаны жаптырышпы? Сөзсүз түрдө мындай аракеттер Орусия тарабынан көрсөтүлүп жатат. Алар муну жашырган жок. Мисалы, акыркы жолу Шакиев барып келбедиби Москвага? Ошол жерде Госдуманын төрагасы Володин ачыктан ачык эле биздин абдан укмуштуу эң алгылыктуу мыйзамдар бар, сөз эркиндигин МПОлорду чектеген. Ошол мыйзамдар силерге дагы модель болушуна биз кызыктарбыз деп эле ачык эле биздин саясатка кийлигишти да. Сөзсүз түрдө кызыктар мындай аракеттерди жүргүзүп жатат, бирок менин оюмча алар эң башкы ролду бул жерде ойнобойт. Биздин кыргыз бийлиги өзү эле демилгелеп ошол авторитардык нукка багыт алган да. Бул жерде Орусия гана эмес кызыктар мамлекет, бүт коңшу мамлекеттер дагы ошого кызыктар болуп жатат. Анткени Кыргызстан дайыма 30 жылдан бери ак карга болуп келген да алар үчүн. Дайыма мындай туура эмес мамлекет катары, туура эмес жолду көрсөткөн тандап алган мамлекет экенин көрсөтүүгө алар далалат жасап келишкен да. Алардын да саясатын мындай келишкен деп айтсак болот. Башка дагы авторитардык мамлекеттер бар. Бул жерде өз кызыкчылыгын көздөгөн көптөгөн мамлекеттер бар да, регионалдык державалар. Ошол эле Иран, Туркия, Кытай. Эми алардын баардыгы тең идеалдуу демократиялык мамлекеттер деп айта албайбыз. Ал жерде тескерисинче ошол авторитардык бийликке дагы багыт алынган да. Ошондуктан бул жерде Орусия гана эмес, башка дагы коңшу мамлекеттер, регионалдык державалар сөзсүз түрдө биздин ички саясий системанын өзгөрүлүп жатканда кандайдыр бир себепкер болуп жатат. Анан мурунку бийликтегилер ошол батыш эмне дейт экен деп кичине кулак кабыш кылып турчу да, угуп турчу. Алар менен мындай өтө эле мындай мамилени үзбөгөнгө аракет жасашчу. Анткени кредит жагынан дагы, башка жагынан, грант жагынан дагы ошол батыш жакшы эле жардам берип келген, өзгөчө 90-жылдарда. Бүт ошол жылдар жана 2000-жылдарда дагы. Ал эми азыр кырдаал тескери толугу менен өзгөрбөдү. Мисалы, ошол эле Кытай акыркы саммитте 4 миллиардка жакын кредит грантты мындай эч мындай көзөмөлсүз берүүгө даяр экенин көрсөтүп жатат. Алар мисалы батышка окшоп, батыш өкмөттөрүнө же эл аралык уюмдар сыяктуу силерди ошол адам укугун коргогула, тынч митингдер болсун, чыныгы саясий оппозиция болушу кажет, эркин медиа болуш керек деген талаптарды коюшпайт. Тескерисинче андайга кызыктар эмес. Ошондуктан бийликтерге дагы бул ыңгайлуу. Ошондуктан алар батыштын кайрылуулары болсо дагы аларга мындай кол шилтеп булар айта берет экен, реалдуу жардам бербейт экен, биздин кошмо мамлекет менен жардам берип атышат дагы, анан кийин акыл үйрөтпөйт деп. Биз анда ошондой модельди тандап алсакпы деген мындай кыска ой болуп жатат. А чындыгында демократия, эркиндик бул Кыргызстан генинде бар.
Текебаевдин бир сөзү мага мындай сиңип калганы, менимдечи кыргызды эмне сактап калган? Бул биздин мөңгүлөр, тоолор курчап турган кыргыз элин. Анткени Македонскийден баштап Чыңгыз хандан курулуп келген ошол тоолор болгон. Экинчиси бул сөз эркиндиги. Биз эч убакта мындай таманбастан өз оюбузду ачык айткандыктан күчтүү мамлекет болгонбуз. Биринчи жагынан, экинчи жагынан күчтүү лидерлер сурулуп чыгып, ошол чечендиги үчүн, тайманбастыгы үчүн лидер болуп келген. Эч убакта бизде мындай тукумдан тукумга хандык болгон эмес. Чыныгы баатырлар өзүнүн чечендиги менен, эрктиги менен, айкөлдүгү менен сурулуп чыгып лидер болуп келген да. Ошондуктан бул жерде ал ошондой баалуулуктарды кандайдыр бизден тыш, бизге жакын эмес, таптакыр жат көрүнүш катары мындай айтып жаткан депутаттар, нормативлер терең жаңылышты да. Булар эч убакта биздин каныбыздан кетпейт. Ошондуктан мындай кыска мөөнөттө бийлик кандайдыр бир жеңишке жетиши мүмкүн, утурумдук. Бирок узак мөөнөткө кагылганда бул чоң утулуш болот. Дагы бас айтып кетейин, мен буга чейин сизге да айтып келгем. Ошол Рита Карасатовдун кызы үчүн айткан жокмун бул нерсени. Чынында менин жүрөгүмдө ошондой нерсе бар да. Ошол азыркы камалып жаткан Кемпирабад иши боюнча алар сөзсүз түрдө тарыхта ак сөз менен жазылат. Кыргыз баатырлары деп аталат. Ал эми ошолорду камагандар, ошого буйрук бергендер жана ошол болит иштерге аралашкандар сөзсүз түрдө жазаланат. Кыргыз мыйзамы жанан дагы эмки дүйнөдө дагы сөзсүз түрдө жазаланат. Алардын керек болсо тукумдары дагы алардын ысымын айтпай уялып жашап өтүшөт да өз жашоосун. Буга дагы мен терең ишенем. Рахмат, Адил. Бирок кайра мыйзамга мисалы кайтып келсек, көп адамдар өзүнүн оюн билдиргенде да айтып атат, мисалы бул деген чет элдик агенттер жөнүндө мыйзам кабыл алыш керек, бул керек, анткени силер батыштын бир иштерин аткарып атасыңар, ар кайсыл ойлорду жүргүзүп атасыңар депчи, элди бузуп атасыңар деп, ошондо бул чет элдик мыйзам менен сөз эркиндиги кантип айкалышат? Ушуну кичине талкуулабайлыбы? Мисалы биякта Кечээ мен Deutsche Welle'nin bir чөнчүкенин талкуусун көрүп калдым. Анан кокустан алар айтып калышты, ошол эң үч мамлекет бар дейт да. Эң алсыз, ошол fail state мамлекетке түшүп кеткен. Алардын ичинде Африка мамлекеттери менен коштоп Кыргызстан да бар экен. Анткени ички түнк продукциянын 60-70%ке чейин тышкы карыз ээлейт экен. Ошондуктан ошол карыздарды алган, эч кандай анализденбей, эч кандай мындай алдын ала көрөгөчтүк кылбай, жанталашып алгандар биздин бийлик болгондо. Аны МПОлор алган эмес. Ошол көбүн эсе кредиттер, гранттар, мен буга чейин айтып кеткендей, алар эч кандай көзөмөлсүз коротулган, жеелген, коррупциялык схемалар түзүлгөн ошол акча менен. Бул эми ар кайсы жактан алынган да, бир гана батышты айткан жокмун, Орусиядан деле. Буга чейин эсиңиздерде бардыр, маалыматтар түшүп келген, Орусия ошол кредиттерди берип жатат, ошол берген акчанын дагы откаттары бар болгону аныкталып чыккан да. Бул жерде дагы берилген нерселер дагы ошол коррупцияланган да. Буга сөзсүз түрдө тиги Орусия тараптагы катышкан, биздин бийликтөөлөр дагы жеп ичкен. Эми ошол негизде кимди биз чет элдик агенттиктер дейбиз? Бул ошол бийлик түрүлдөр азыр деле алып жатышпайбы ошол кредиттерди. Аларды эмне үчүн биз чет элдик агенттиктер деп атабайбыз? Эмне үчүн аларды мисалы Кытайдын же Европа биримдигинин же АКШнын Орусиянын агенттери деп атабайбыз? Ошондой мыйзам киргизелик биз дагы. Ошол 60%ке чейин жеткизген тышкы карызга чейин башыбыздан өтүп жеткизген ошол бийликтөөлөрү да жокко тартылсын жана ошондой чет элдик агенттер деп ярлыктар илинсин да эгерде ошондой болсо. Эгерде андай болсо анда бул түздөн түз кош стандарттуулук болот. Анткени ошол бүт ошол жанакы НКОлор алар көбүн эсе социалдык инфраструктуралык керек болсо негизде иштеп жатат да. Эң керектүү, эң аярлуу катмарларга жардам берип жаткандар. Анан ошол өзгөчө ошол батыш жактан алган гранттар ошол НКОлорго берилгендер. Алар абдан
тыкыр түрдө көзөмөлдөнөт да. Мен өзүмдүн башыман өткөргөм, башка да өнөктөштөр менен иштешип жатам. Алар ар бир сом үчүн, ар бир цент үчүн, ар бир ошол евро үчүн башы менен жооп берет. Анткени ал жерде ошондой стандарттар бар да. Эч убакта мындай эгерде кандай да бир ошону бузуулар болсо, алар менен эч убакта кайра иштешпейт аларчы. Анткени ал жакта демократиялык система, эгерде акчалар башка жака коротулуп кетсе, анда ошол берген Европанын уюмдарынын жетекчилери өздөрү жопко тартылат да. Ошондуктан абдан мындай көзөмөлгүч бул жерде. Ошондуктан анан кийин биз дагы салыштырып көрүп атпайбызбы? Өзбекстан, Казакстанда мисалы айыл өкмөттөр, акимдер эч убакта мындай тышкы НКОлор менен иштебейт. А бизде кайсы гана регионго барбайлык, каймакка барбайлык. Рай аким болобу, облустун жетекчиси болобу, айыл өкмөттүлөр баардыгы тең биринчи түрдүү ыраазычылыктар болордун жетекчилерине айтышат. Мына ким оолар мындай жардам беришти, анан өздөрүнүн да аттарын жазып коюшат. Мына биз да мындай көпүрө курдук, бирок буга мына Европа өнөктүштүгү бул уюмдар НКОлор жардам беришти депчи. Эми ошолорду бул адамдарды биз данк медалдары менен, ардактуу грамоталар менен сыйлашыбыз керек. Ошондой бийлик ошого жок дегенде ошону бериш керек да. А тескерисинче бийлик аларды баардыгын тең мындай жек көрүп, мындай элге де жаман көргөзүп, ошокко бүт күчүн жумшап жатат да. Бул туура эмес. Анан кийин бизде мындай сиңип калган мээбиз. Ошол МПОлор көбүнчө ошол сөз эркиндиги, анан кийин ошондой мындай митингге чыкканга эле үндөйт депчи. Чынына келгенде 99% бүт НКОлор, алар баардыгы тең социалдык НКОлор. Алар ошол жанакы көчөдө калган балдарга жардам берген, айырылуу катмарларга көмөк түзгөн, кризистик центр аркылуу ошол айымдарга психологиялык жана финансылык жардам көрсөткөн уюмдар да. Биздин социалдык министрлик жасай турган нерселерди көбүнесе ошол НКОлорго жүктөлгөн. Ошол азыркыга чейин элибиз аман эсен тиричилик жашап жаткан себебинин көбүсү ошол мигранттардын акчасы, анан экинчисин ошол НКОлордун жардамы менен биз мындай калкып жатабыз да. Анан кийин ошол булак аркылуу биз тыйып салсак, анда биз таптакыр эле тескерисинче ошондо 4-р революция жасаганга өбөлгө түзүтөт да. Анан бул жерде башка да коркунуч бар. Эгерде НКОлорго карата ошондой жардам берүү токтотулса, анда ошол эле батыш эл аралык уюмдар, алардын жетекчилери, мамлекеттин жетекчилери, анда ошол Кыргызстан мамлекетинин тескерисинче акча берүүнү токтотуш керек деген суроону кабыргасынан коет. Бул биринчи. Экинчи дагы чоң маселе бар. Ошол санкцияларды буйтап өтүү аракеттери ого бетер көзөмөлдөнөт. Бир гана ишканаларга эмес, деги эле мамлекетке дагы санкциялар киргизилиши мүмкүн жана экинчиден персоналдык санкциялар дагы жүргүзүлүшү мүмкүн да. Ошону демилгелеген депутаттардын өздөрүнүн башына тиет. Бирок ошондо кеч болуп калышы мүмкүн да. Ошол үчүн азырдан эле биз мындай айтып коюшубуз керек, өздөрүнүн башына тие турган. Башында суроого жооп берип атканда сиз мамлекет структуралары жөнүндө айтып кеттиңиз. Өзүлөр ушунчалык чоң гранттарды алат, бирок эмнеге мыйзам аларга иштебейт депчи. Мисалы бизде де юра, анан де факто деген жагы бар го. Де факто эң көп грант алуучу бул мамлекет, бирок де юра болгондо бизде мындай кичинекей эле чакан НПОлорубуз кайра эле эмеге атууга алынып атат да биздин мамлекет мененчи. Ошондо кичине теориядан кошуп кетсек, бул мыйзам кимге тийиши мүмкүн да? Негизи катуу бизде дагы бирөөсүн алып бирөөсүн албайт эмеспи? Эң таргетированная группа деп коет го, мисалы соц тармактарда дагычы. Ушул мыйзам менен кимди жок кыла алат, балким же ишин токтотуп кое алат?
Эми бул жерде чындыгында мындай тандалма өзү мамлекет ал репрессияга ыктаган мындай структурада, уюмда, мындай жөнөкөй тил менен айтканда. Алар мындай акылдуу кадамдарды тандап жасабайт. Эгер де чектөөлөр болсо, алар мындайки булар социалдык инфраструктурага багытталган экөө экен, ошол үчүн буларды тийбейлик, булар болсо кыкырып жүрүшөт экен, ошондуктан ошолорду тийелик деген принцип иштебейт бул жерде. Баарына тең басым башталат да. Анан кийин бул жерде ошол биринчи кезекте ошол эң керектүү, эң элге мындай реалдуу жардам берген энколорго да тийип калышы толук мүмкүн. Бул жерде мындай айырма болбойт деген ойдомун мен. Анан дагы бир менде өзүмдө жеке суроо жаралды да. Мисалы аябай эле Гүлшат Асылбаеванын фейктер жөнүндө мыйзамын элди укпай элем деп кабыл алып койду. И макул, митингге чыктык, жок болду, хорошо. Азыр бул мыйзамды токтотуп коюшту. Баарыбыз мындай кичине эс алып калдык эле да, и балким ойлонгон окшойт, биз деле негизи жардамыбыз жакшы эле тиет депчи. Бирок карасак кайра декабрда токтотуп койгон болчу, анан 5 айдан кийин кайра ачып атат да. 19 майда бул эмне себептен болушу мүмкүн? Жаап туруп анан кайра ачкан. Анткени чындыгында репрессия жасаганга дагы мамлекеттик органдар ошого жараша потенциалы болуш керек, ошого жараша күчү да болуш керек, ошого жараша дагы акылы болуш керек да, көрөгөчтүгү болуш керек. Үч нерсе тең жетиштүү эмес менин оюмча мамлекеттик структураларда. Анан кийин чындыгында бул ишти булар аягына чейин чыгармак, эгер де бийлик биринчи кезекте бүт экономикалык, социалдык маселелерди чечип койсо. Мисалы ошондой карт-бланш берилбеди азыркы бийлик 2020 жылы. Конституцияны өзгөрттү, бийликти бүт баарын тең итак эле мыкчып алдыңар. Ошондуктан бүт реформаны жасаганга эч ким жолтоо кылбайт. Парламентти ыргытып койдуңар, кереги жок орган катары. Эми баардыгы тең жоопкерчилигиңер өзүңөрдүн мойнуңарда деп эл айтты, ошондой добуш берди. Ошол убакта эгер де бийлик чыныгы мындай Сингапур, Түштүк Корея сыяктуу, Малайзия сыяктуу мамлекеттерде секирик жасап, Борбор Азия мамлекеттеринин ичинен мындай жаңы ажыдар эмес, эми Элбирс деп коелук. Элбирс болуп пайда болуп чыкса, мындай өнүккөн мамлекет болуп. Ошондо бийлик эми бүттү, МПОлордо кереги жок, бүт социалдык маселелер чечилди. Мынакей өзүбүз бүт көпүрөлөрдү куруп жатабыз, бүт Баткендин ар бир мектебинде, ар бир окуучуда лэптоптор бар, планшеттер бар, бүт гаджеттер жетиштүү, бардыгында тең мындай акылдуу доскалар бар, ар бир класста НКОлордун жардамы кереги жок дегенде, мен деле мисалы макул, анда чектөө болуп коелук, сөзсүз эле өнүп келе жатпайбызбы? Андай болгондон кийин, азыркыга чейин авариялык мектептерде болгондон кийин, буга азыркыга чейин бюджеттин тартыштыгы үчүн бизге кредит берип жаткандан кийин, анан кийин кайсы арыбызга ошол НКОлорду чектейбиз деген аракет кылып жаткан, мен вообще таптакыр түшүнбөй атам да бийликтөөлөрүнөчү. Бул дагы аягына чейин чыкпайт. Анткени айыл өкмөттөрү өздөрү кайрылат да бийликке, аткаруу бийлигине. Биз буга чейин бул показательдерди жасап бүтпөй атабыз. Анткени буга чейин НКОлор жардам берчи, эми НКОлор кетебиз деп атышат, биз эмне кылабыз? Анда биз да кетебиз дегенде, анан бийлик кайра артка калчыйт да. Макул депчи, анда мейли деп ошондой сыяктуу. Ошондуктан дагы да айтып атпаймынбы, бунун баарын тең аягына чейин чыгарып жүрүү үчүн бийлик өзү үлгү болуш керек да. Ошондой үлгү болбогондон кийин өзүнүн арына жараша ышкырыш керек да. Андай ышкырбай жатканын өздөрүнө мындай терс таасирин тийгизип жатат жана абройун кетирип жатат. Айдаганы беш эшикке ышкырыгы таш жарат деген сөз бар эмеспи? Ошону эстеп кеттим Так да. точно. Рахмат Адил мырза, мыйзам жөнүндө талкууладык. Эми жакында биз чындыгында өнүгүп ушул НПОлорда кереги жок абалга келебиз деп ишенем. Ишенич бар, бирок Чынында көбүнесе мен да кесиптештерди көрүп жатпаймын, мындай пессимисттик көз караштагы. Чындыгында мен абдан мындай оптимисттик көз караштагы. Бул дайыма болуп кеткен волнообразный деп коет го.
мындай толкун болот, ошол авторитардык кандайдыр бир аракеттерди жасоо. Бирок эч убакта биздин мамлекетте ал жеңишке жетпейт. Анткени биринчиден элибиз эркиндикти сүйгөн эл, экинчиден биз дайыма мындай элдин демилгесине муктажбыз. Эл өзү менен өзү багып жатат да. Эч убакта мындай кумтор багып жибербейт бизди, жер үй менен кошулса дагы, ар бир облуста кумтор болсо дагы. Эл өзүн өзү багып, анан кийин өзүн жолун өзү чечкенге көнүп калган да 30 жылдан бери. Ошондуктан бул менталитетти буруп кандай деп өзгөртүү азыркы бийликтин колуна келбейт, аны баштап эле болуш керек да. Ошо оптимисттик көз карашты болобу? Авторитардык режим ичине түшүп эмес мындай кандай деле азайып биздин демократиялык кайра агымга келели. Ошого үмүт кылалы. Рахмат сизге Адил, сиз менен Адил Турдукулов, мен алып баруучу Касиет Мамырбай жана Арча Медиа болду. Саламатта калгыла.